Кыргыз бийлигин эмес, АКШ элчилигин тынчсыздандырган Камчы Көлбаев. Крим төбөл атыккан Көлбаев 2 мартта атайын тил каттын негизинде бошотулган болчу. Эсиңиздерде болсо, Вашингтон Көлбаевдин кылмыштуу тармагын жок кылуу үчүн сыйлык сайган. Ошағын бірінші инвестемері Турганбаев Жылдызбек Абдыкадырович қызматынан алынып, ордуна Баишев Замир дайындалды. Ош шаарынын биринчи вице-мэри жумуштан бошотулду. Шаардык мэриянын басма сөз катчысы Азамат Апсатаров анын бошотулушуна эмне себеп болгонун ачык айта алган жок. Чукул алмашкан кадрлык өзгөрүүнүн сыры эмнеде? Алан Турды Мамадович, биринчи документте 65 депутаттын колу турат. Анан айтып коюңуздарчы, Ахматов, Алмаз. Кечели жер көрдүк кө, ал кантип кол койду? Өлүп калган кишини кантип кол койдуңар? Каршы жана какшык пикирлер кагылышы. 2,5 айдан бери талкууга түшкөн Конституциянын жаңы долбоору жогорку кеңешке келип түштү. Аны караган депутаттар бир топ сындарды айтканы менен соңунда адатынча колдоп берди. Бүт барын чечет, президент чечет, бирок эчтекеге жооп бербейт. Мамлекеттик туусунун кабыл алгандыгынын 29 жылдыгы менен куттуктаймын. Оштун таңын жаңы туу желбиреп тосуп алды. Бүгүн 3 март Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун күнү. 2 борбордон борбордук аянтында аскер кызматкерлеринин жардамында улуттук туу көккө көтөрүлдү. Казакстандагы жалгыз манасчы Нур-Султанда Садыр Жапаров менен жолукту. Мамлекет башчы Баянгалы Алимжановго достук орденин ыйгарды. Нур телеканалында Нур Ньюс маалымат программасы сиздер менен мен Айганыш Туратбек кызы. Кесиптештер менен биргеликте күндүн негизги окуяларын тааныштырабыз. Саламатсызбы? Бизди Facebook баракчабыздан да түз көрсөңүз болот. Даректер экранда көрсөтүлгөн. Нарындын Жумгал районундагы Берекеткен көмүр шахтасында 1 мартта чыккан өрт өчө элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 3 мартта кабарлагандай, куткаруучулар тилсиз жоо менен күрөшүүдө. Райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн маалыматына караганда, Минкуш айылындагы аталган шахтадан түтүн чыга баштаганы 1 мартта белгилүү болгон. Эртеси саат 8:45 өрт чыккан. Расмий билдирүүгө ылайык жалындаган өрт жок. Шахтанын кайсыл бөлүгүндө өрт байкалса, куткаруучулар ошол жерде бүтөп жатышат. Жабыркагандар жок. Берекеткен көмүр шахтасы 2020 жылдын декабрь айынан бери иштебей токтоп турган. Төө ашууда кардан жана тайгалактан улам оор жүк ташуучу унаалар өйдө чыга албай жатат. Унаалардын жолдо токтоп турганы видео сүрөттөрү Спутник Кыргызстан агенттигинин Telegram каналына чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министри Бишкек-Ош унаа жолунун 140-чакырымында фора унаа карга тыгылып калып, Урал унаасы тартылганын билдирди. Кошумча маалымат берилет. Бишкек-Ош унаа жолунун 154-чакырымындагы Суусамыр айыл аймагында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу бөлүмү 129-чакырымында Көлбаев атындагы туннелде Урал үлгүсүндөгү автоунаа жана 238-чакырымындагы Итагар станциясында КАМАЗ нөмөттө турат. Тиешелүү кызматтар тарабынан жолдорго кум себилип, карды тазалоо иштери уланууда. Бүгүн 3 март күнү Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын көпчүлүк аймактарында, Ысык көл, Нарын облустарынын кээ бир райондорунда жаан болуп, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Жолдор тайгак болот. Коррупциялык схемаларды түзгөн деген шек менен жогорку сотко караштуу сот департаментинин статс катчысы Сталбек Калмаков кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматы билдирди. Тергөөнүн жүрүшүндөгү маалыматтарга ылайык 2018 жылы департаменттин кызмат адамдары сот аткаруучу кызматтын бөлүмдөрү үчүн сот тутумунун карыз корлорунун реестри автоматташтырылган маалыматтык системаны, ошондой эле башка программаларды иштеп чыгуу боюнча формалдуу тендер өткөрүп, IT компаниялар менен 4,84,500 сомго жасалма келишим түзгөн. Айтылган программалар сот департаментинин алдындагы Адилет сот маалыматтык технологиялар башкармалыгынын адистери тарабынан ага чейин эле иштелип чыгып, жүзөгө ашырылган. Статс катчы бул кылмыштуу системага тийиштиги бар деген шек менен кармалды. УКМК мындан тышкары IT компаниялардын бири жергиликтүү сот тутумун иштеп чыгуу жана жайылтуу боюнча башка кылмыш ишинде каралып жаткандыгын ага шектүү жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева экенин билдирди.
АКШнын Кыргызстандагы элчилиги Күрүмтөбөл аттыкан Камчыбек Күлбаевдин бошотулушуна байланыштуу 3-мартта маалымат таратты. Анда баңгизаттарды адам, курал жарак сатуу жана башка коркунучтуу кылмыш иш-аракеттери менен алектенген кылмыштуу тармагы бар эл аралык уюшкан кылмыштуу топтун башчысы киши өлтүрүү үчүн жоопко тартылган Күлбаевдин абактан чыкканына тынчсыздануу камтылган. Күлбаевдин баңгизат сатуу тармагы Борбор Азияда, Орусияда жана Европада балдарды уландырып келет. Ушул себептен АКШнын мамлекеттик департаменти анын кылмыштуу тармагын бузууга жардам берген маалымат үчүн $1 миллион чейин сыйлык сунуш кылган деп билдирген элчи Дональд Лу. Элчиликтин маалыматына караганда Дональд Лу жакында Улуттук коопсуздук комитетинин жетекчилиги менен жолугушууда АКШ Күлбаевдин ишин иликтөө жана сот жолуна тартуу боюнча укук коргоо органдарынын аракетин колдой турганын айткан. Ошондой эле Вашингтон Күлбаевдин кылмыштуу тармагын жок кылуу үчүн сыйлыктын көлөмүн көбөйтүү тууралуу ниетин билдирген. Эскерсек, Күлбаев тилкаттын негизинде абактан бошотулганын УКМК расмий билдирген. Жогорку кеңештин депутаты коррупцияга шек саналып кармалган Кубанычбек Жумалиев Бишкектеги менчик ооруканалардын биринде дарыланууда. Бул тууралуу Азаттыкка бейтапканадагы ишенимдүү булактар билдирип, депутат кан басымы жана жүрөк оорусунан улам жатканын айтышкан. Адвокат Бакытбек Жумашевдин бул маалыматты тактоого мүмкүн болгон жок. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы комментарий берилбей турганын билдирди. Жумалиевди УКМК 4 февралда жазык кодексинин 319 беренеси боюнча кармап, Бишкектин 1-май райондук соту аны 2 айга 4 апрелге чейин камакта калтырган. Ал эл аралык медициналык университетке лицензия алууда, ошондой эле кылмыштуу жол менен табылган кирешени легалдаштырууда, салык жашырууда, мыйзамсыз баюуда алдын ала аныкталган шек саноонун негизинде айыпталууда. Бүгүн 3-мартта жогорку сот депутат Өмүрбек Текебаевдин мандатынан ажыратуу боюнча буга чейинки соттун чечимдерин күчүндө калтырды. Бул тууралуу жогорку соттун маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, жогорку сот бүгүнкү отурумунда Текебаевга депутаттык мандатын берүү жөнүндө бышканын токтомун жараксыз деп тапкан Бишкек шаардык административдик соту менен Бишкек шаардык сотунун чечимин күчүндө калтырган. Саясатчы былтыр 15 октябрда жогорку кеңешке кайрадан депутат болуп келген. Кийинчерээк жарандык активист Темирлан Ормуков Текебаевге мандат мыйзам бузуу менен ыйгарылган деген негизде сотко кайрылган. Бишкектин административдик соту бышканын мандатты кайтаруу тууралуу чечимин жокко чыгарган. Кийин Бишкек шаардык соту ал чечимди күчүндө калтырган. Ата мекен фракциясынын мүчөсү Садык Шернияз 12 октябрда депутаттык мандатынан өз эрки менен баш тартып, аны партия лидерине берүүнү бышканын төрайымынан өтүнүп арыз жазган. Боршайкомдун арызы 15 октябрда карап, көпчүлүк добуш менен канаттандырып, ага мандат берилген. Боршайком Текебаевке депутаттык мандатты кайтарып берүү мыйзамдуу болгонун белгилеп, 5 февралда жогорку сотко кайрылган. 2,5 айдан бери талкууга түшүп жаткан Конституциянын жаңы долбоору жогорку кеңешке келип түштү. Кечээ аны тийиштүү комитет карап, жактырып берди. Бүгүн жалпы жыйынга коюлду. Аны караган депутаттар бир топ сындарды айтышып, демилгечилер менен каршы какшык пикирлер кагылышуусуна барды. Ага карабай Конституциянын жаңы долбоорун сессияга катышкан 96 депутаттын 87си документте колдоп берип, биринчи окууда эле кабыл алынды. Бул ошо мыйзамдарды караңыздар. Бүт ошо мыйзамдарда бүт президенттин жоопкерчилиги бар. Президент бүт барын аткаруу бийлигине өзү жооп берет. Бүгүн Конституциянын жаңы долбоору жогорку кеңештин жалпы жыйында каралды. Чуу дегенде эле депутаттар баш мыйзамдын жаңы долбоорунун авторлору ким экенине кызыгышты. Бул боюнча маселе кайра-кайра көтөрүлүп, талаш-тартыштарды жаратып жатты. Документте демилгечи катары 80ден ашуун депутат автор деп жазылып турат. Бирок алардын ким экени белгисиз. Ошол үчүн коомчулукка бардыгын ачыктап коюу сунушу ортого салынды. Биз юридикалык туура эмес документти карап атабыз. Биринчи 80 добуш жок. Экинчи Конституциялык палатанын корутундусу жок. Үчүнчү Конституциялык кеңешменин статусу жөнүндө документ жок. Төртүнчү Конституциялык кеңешменин жумушчу тобунун статусу жогорку кеңештин статусунан жогору деген документ жок. Демек, бул юридикалык жагынан туура эмес. Буга убада эле депутат Рыскелди Момбеков дагы ушул эле маселени кабыргасынан койду. Мыйзам долбоорго макулдугун бергендердин арасында көзү өтүп кеткен эл өкүлдөрү да жүрөт. Муну кандайча түшүнсөк болот деген суроону узатты. Талант Турдумаматович, биринчи документте 65 депутаттын колу турат. Анан
айтып коюңуздарчы, Акматов, Алмаз. Кечели жер көрдүк кө, ал кантип кол койду? Өлүп калган кишини кантип кол койдурдуңар? 1 март ал кантип кол койду? Дүйнө салып кетти го. Кубанычбек Жумалиев түрмөдө жатырга кантип кол койду? Мына карачы документ. Мына биринчи таблодо, монитордо документ. Рыскелди Чыныбекович, сиз Мына мен документ айтып атам. юридикалык мындай жол жобосу бар өзүнүнчө. Демилге кылганда Жок, 1 мартта кирип атат. Анда 65 депутат болуп атат. 80 жок берди. 65 эмес, ошол турат ошол жерде илинип. Мен санап атам. Талант турмуш карап койсоңуз. Аппаратыңызга санап чыгыңызчы. Аппарат көрсөтүп койгула. Бул учурда акыры мыйзам долбоору боюнча баяндама жасаган депутат Бактыбек Турузбеков авторлордун бири өзү экенин, бирок башкалар үчүн жооп бере албастыгын билдирди. Мен айтпадым, чогулткула 80 айтсын, меники эмес дедим. Менин колум эмес дедим. А мен 80 кишиге жооп бере албайм. Мына бул жерде менден башка киши жооп бербей атат. Кошо иштешкенбиз. Конституциялык кеңешмеге чогуу отурган жаныбызда. Эми кеңешмеге басып барсаңар болот да айтып атпайсызбы эми? Ар бир бийликтин демилгесин колдоп басып бере бергенге анча-мынча намыстага керек да. Ал арада 2 айым депутаттар талкууну көрүп чочулап кетти көрүнөт. Конституциянын жаңы долбооруна макулдугун берген кол тамгасын аркага чакыртып алды. Алар демилгечи болбогонун айтышып, эч кандай талкууларга да катышпаганын жүйө келтиришти. Азыр ошо сайтты карасам, инициаторлордун арасында мен дагы эле бар экенмин, жана кат түрүндө ошо инициаторлорго адресованный каттар келип жатат. Мага да берип атышат да, ошо айтып коеюн деп элем, ушул жерден мен кат түрүндө жазгам. Мен ошо инициатор эмес, ошол сиздерден суранам, ошол списоктон алып коюңуздар деп, анткени мен бул проектке эч кандай тиешем жок, талкуусуна да катышкан эмесмин. Аппарат эске алгыла. Айрым эл өкүлдөрү баш мыйзамдын жаңы долбоорунда элдин эркин чектеген жоболор бар экенин билдиришип, кийин маселе жаралса ким жооп берет? Президентке эбегейсиз бийлик берилип жатканы менен андагы жоопкерчилик маселеси каралбай калганын айтышты. Өтө чоң катаны кылатабыз. Мейли эл чечти. Президенттик башкаруу болсун. Бирок кайсы формадагы? Хандык деген жок да. Хандык форма менен жашайлы деп эч ким деген жок да. Президенттик деген. А бул жерде мына окусаңыз бүт барын чечет, президент чечет, бирок эчтекеге жооп бербейт. Жоопкерчилик жок. Бул жагдайга спикер Талант Мамытов жооп берип, төмөндөгүлөргө токтолду. Жалпысынан ушул маселени кабыл алып атканда Конституциянын долбоорун талаш татырыш маселе болгон. Парламенттик система башкаруу болсунбу же президенттикпи деген. Биз жалгыз бул маселени чечкен жокпуз. Бардыңар ошол жерде билесиңер. Бул маселе референдумга алып чыгып, ошол жерде элибиз ушундай тандоо жасаган. Президенттик башкаруу формасы болсун деп. Мына ушул нерсеге бардыгыбыз баш ийип отурабыз бүгүнкү. Айтсак, бир күн мурда конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитети аны биринчи окууда талкуулап жактырган. Парламенттин сайтына илинген долбоорду бийлик апрелде референдумга койгону жатат. Толугу менен Жолдар Бузумов, Нурбек Жеңишбек уулу, Нурньюз, Бишкек. Парламенттин 3 мартындагы сессиясында Акыл Кемелов ант берип кызматына расмий киришти. Ал Республика Ата Журт фракциясынын тизмеси менен мурдагы депутат Максат Сабировдун ордуна келди. Борбордук шайлоо комиссиясы Кемеловго депутаттык мандатты 26 февралда тапшырган. Ага чейин Сабиров жаштарга орун бергенибиз туура деген негизде мандатын тапшырган. Акыл Кемелов Кыргызстандын кул атуу боюнча 3 жолку чемпиону жана спорт чебери. Ал 2016 жылы Ысык Көл облусу боюнча кул атуу Эр-Таймаш федерациясынын президенти болуп дайындалган. Азыркы мыйзам боюнча жогорку кеңеште 120 депутаттык орун бар. 2020 жылы 4 октябрда парламенттик шайлоо өтүп, бирок элдик толкундоолордон улам анын жыйынтыгы жокко чыгарылган. Буга байланыштуу 2015 жылы шайланып келген 6 чакырылыштын мөөнөтү узартылган.
Иштеп баштаганына толук 2 ай 10 күн болгон шаардын биринчи вице-мэри Жылдызбек Турганбаев жумуштан бошотулду. Шаардык мэриянын басма сөз катчысы Азамат Апсатаров анын бошотулушуна эмне себеп болгонун ачык айта алган жок. Ал эми буйрукта өз каалоосу менен иштен кеткени көрсөтүлүптүр. Бирок эмгек кодексине ылайык мурунку вице-мэр 2 жума мурун арыз берген эмес. Биринчи вице-мэрлик кызматты Юсуповдордун бири жетектемей болду. Кененирээк кезектеги материалда сөз болот. Өткөн жылдын соңунда Ош шаарына биринчи вице-мэрликке дайындалган Жылдызбек Турганбаевдин кызматтан кетиши ар кандай күдүк ойлорду пайда кылды. Ош шаарынын басма сөз катчысы Азамат Апсатаров маалымат берген учурда анын эмне негиз менен жумуштан кеткендигин ачыктай албасын айтты. Бул убакка чейин шаардык мэриянын расмий сайтында да бошотулду деген маалымат чыгарылган болчу. Кече 2 мартта Ош шаарынын биринчи вице-мэри Турганбаев Жылдызбек Абдыкадырович кызматынан алынып, ордуна Байышев Замир дайындалды. Бүгүн жамаатка тааныштырылып, иш башталды. Ал эми анын кызматтан алынышы боюнча тагыраак эми айрым себептер айтылат, айрым себептер айтылбайт. Бирок ошол бошотуу чечими кабыл алынды. Айтылган себептери кандай? Эми азыр толук айта албайбыз, кийинчерээк маалымат беребиз. Анча-мынчасы айтылат, айтылбайт деп атпайсызбы? Жок, негизи кызматтан кээ биргилери алынышы болчу, себептери айтылат. Мисалы, өз арызы менен кетти, же ушул себептен которулду деп айрым себептер айтылат. Эми бул себебин азырынча биз айта албайбыз. Ошондой чечим кабыл алынды, буйрук чыкты, ордуна дайындалды ошол эле күнү. Ал эми юристтер кызматтан негизсиз бошотуу бул мыйзамга туура келбестигин эскертишет. Биринчи вице-мэрлик кызмат саясий кызмат ордуна кирбегендиктен анын кандай негиз менен жумуштан четтетилгенин көрсөтүлүшү керек экени жазылган. Ошол Ош шаарынын макамы жөнүндө мыйзам, ошондой эле жергиликтүү башкаруу жөнүндө мыйзам менен жөндөлөт. Бул биринчи вице-мэрдин кызматы муниципалдык административдик кызмат болуп эсептелет. Бул жерде мэр биринчи вице-мэрди же башка вице-мэрлерди жумуштан алганда милдет негиздери кандай себептер менен алды ал көрсөтүлүш керек. Анткени бул саясий кызмат ордуна кирбейт. Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинин 82-беренесинде кызматкер аныкталбаган мөөнөткө түзүлгөн келишими боюнча аны кайра бузууга, ал тууралуу иш берүүчүлөргө 2 жума эрте жазуу жүзүндө арыз берүүгө укугу бар. Бирок мурунку вице-мэр бүгүн келип арыз жазып кеткенин шаардык мэриядан бир канча кызматкер ачыкташты. Ал эми чыгарылган буйрукта болсо кечээги күндүн тагыраагы 2021 жылдын 2 март күнүнүн датасы көрсөтүлгөн. Эми жаңы дайындалган вице-мэрге келели. Жаңы вице-мэрдин аты жөнү Замир Юсупов. Мурунку Ош облусунун башчысы болуп турган Байыш Юсуповдун уулу. Өткөн жылы коомчулуктун нааразычылыгын арттырган Биримдик партиясынан Ош шаардык кеңешине аттанган. Алдыдагы өтүүчү жергиликтүү шайлоого да даярданып, кайсыл партия менен барарын анализден өткөргөн. Ошентип бактысына вице-мэр болуу буйруп, эми шайлоого баруудан баш тартканын айтат. Былтыр мен Биримдик партиядан ошол өзүм талапкерлигиме коюп аттандым. Тилекке каршы өзүңүздөр билесиздер, шайлоо болбой калды. Быйыл деле аттанайын деген оюм бар эле. Эми азыр мына мамлекеттик ишке азыр отургандан кийин мен уже бир да мындай аттануу деген ой жок. Бул кызматты аркалоого дареметин жана тажрыйбасын жетиштүү деген пикирин билдирет Юсупов. Шаардагы мэрден кийинки кызмат ордуна кала башчысы Талайбек Сарбашев сунуштаган ачыктады. Мен өзүм жөнүнөн биринчи айтып кетсем, мен уже мэрияда 7-нчи жыл кетип атат иштегениме. 2015 жылдан бери мен өзүм мына бизнес чөйрөнү карап, координациялап, тышкы байланыштарды ошол жумуш боюнча катуу иштеп, ошол боюнча менде аябай көп тажрыйба, опытым бар да. Мага ошо жетекчилер жактан жетекчиден сунуш түштү, Талайбек Насырбековичтен сунуш түшкөндөн мен Ош шаары үчүн өзүм салым кошконго даярмын деп, жоопкерчиликти алып, ушу биринчи вице-мэрликке мен иштеп берем деп айттым.
Бул убакка чейин шаар мэри шаардык кеңештин өткөн сессиясында айрым кызматта иштеген катардагы кызматкерлерди бошотуу оор болгонун айтып, ага салыштырмалуу вице-мэрлерди иштен кетирүү оңой экенин эскерткен. Кала башчысы өз сөзүнүн үстүнөн чыгып, айланбай биринчи орун басарын жумуштан четтетүүгө жетишүүдө. Айрымдар бул көрүнүштөрдүн артында саясий көз караштардын кагылышы бар деген пикирлерди дагы билдирип келишет. Таткашабдан Элдар Өмүрбек уулу, Нурньюз. Президент Жапаров казак инвесторларын Кыргызстанга инвестиция салууга чакырды. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, Жапаров мындай кайрылууну 3 мартта Нур-Султан шаарында Казакстандын ишкерлер коомчулугу менен жолугушуусунда жасады. Ал коронавирус пандемиясынан улам келип чыккан кризиске карабастан, былтыр Казакстандын түз инвестицияларынын көлөмү 9% көбөйгөнүн белгиледи. Анын айтымында эки мамлекет Евразия экономикалык биримдигинин алкагында да өнүктөш. Бул жагдай казак ишкерлерине Кыргызстандагы инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Президент Жапаров эки өлкөнүн соода экономикалык потенциалы толук пайдаланылбай жатканын, товар жүгүртүүнүн көлөмүн жогорулата турган мүмкүнчүлүктөр бар экенин айтты. Мамлекет башчысы алгачкы жарлыктардын бири ишкерлердин жана инвесторлордун мүлкүн коргоонун күчөтүп, аларга мамлекеттин негизсиз кийлигишүүсүн тыюуга багытталганын кошумчалады. Суроо жооп форматында өткөн жолугушууда Казакстандагы ондогон ири компаниялардын жетекчилери жана өкүлдөрү катышты. Өкмөт башчы Улукбек Мариповдун 2 марттагы чечими менен күйүүчү майды Евразия экономикалык биримдигинин алкагынан тышкары сатууга тыюу салынды. Өкмөттүк аппараттын басма сөз кызматы кабарлагандай, бул мунайдын ички базардагы таңкыстыгына жол бербөө максатында көрүлгөн чара. Чечимге ылайык күйүүчү майды өлкөдөн ЭЭПке мүчө мамлекеттерден башка мамлекеттерге темир жол, унаа жолу менен ташып чыгууга убактылуу тыюу салынды. Өлкөдөн тышка чыккан автоунааларга бензобактагы күйүүчү майдан тышкары дагы 20 литрге чейин күйүүчү май алуусуна уруксат берилет. Чечимдин аткарылышына мамлекеттик бажы кызматы, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы, чек ара кызматы, транспорт жана жол министрлиги көзөмөл кылат. Чечим кол коюлган убактан тартып күчүнө кирди. Кыргызстанга күйүүчү майдын баасы жыл жаңыргандан бери 14%, башкача айтканда 10 сомго кымбаттады. Мунай сатуучулар баанын көтөрүлүшү Орусиядан көз каранды болуп жатканын билдирүүдө. Эми бүгүнкү күнгө карата алынган дүйнө кабарлары менен тааныштырабыз. Андан учкай маалымат. АКШнын администрациясы Алексей Навальныйдын ууландырылышына жана ушул жылдын январь айында камакка алынышына тиешеси бар деген айып менен Орусиянын 7 жогорку кызмат анабына санкцияларды киргизүүдө. Ал эми 2025 жылы алгачкы космостук мейманканалардын курулушу башталат. Ушул жана башка кабарлар менен кийинки материалда тааныша аласыздар. Австрияда 41 бейтап Pfizer жана 2 мартта Вашингтон чалгын кызматтары оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйды ууландыруунун артында федералдык коопсуздук кызматынын өкүлдөрү турган деген ишенимдүү тыянакка келгенден кийин Орусиянын жогорку даражалуу 7 аткаминерине санкция салганын жарыялады. АКШнын кара тизмесине федералдык коопсуздук кызматынын башчысы Александр Бортников, президент Владимир Путиндин администрация жетекчисинин орун басары Сергей Криенко, коргоо министринин орун басары Алексей Криворучко, башкы прокурор Игорь Краснов, федералдык аткаруу кызматынын директору Александр Калашников жана башкалар илинди. Джо Байдендин администрациясы билдиргендей, Вашингтон ошондой эле биологиялык жана химиялык өндүрүшкө тиешеси бар 14 тарапка, анын ичинде 9 коммерциялык ишканага экспорттук чектөөлөрдү киргизди. Ак үйдүн дагы бир өкүлү кийинчерээк Кошмо Штаттар SolarWinds компаниясынын системасына жасалган кибер чабуул жана башка кыянатчылыктар үчүн Орусияга каршы кошумча чараларды киргизилерин билдирди. 2025 жылы алгачкы космостук мейманкананын курулушу башталат. Жердин орбитасында жайгашчу мейманкана Voyager Station деп аталмакчы. Аны Orbital Assembly Corporation корпорациясы курат. Отель алгачкы кардарларын 2027 жылы эле тосубалары айтылууда. Космостук мейманкана көлөмдүү шакекче түрүндө салынып, ортосуна келген эл менен жүктү ары бери ташый турган шлюз орнотулат. Шакекченин сырткы бетинде капсула бөлмөлөр жайгашат. Туристтер өздөрүн кадимкидей сезишүү үчүн шакекче жасалма гравитациясынын
элесин бериш үчүн айланып турат. Тартылуу күчү жердегидей эмес, айда жүргөндөй эле болору айтылды. Мейманканада конок бөлмөлөрүнөн тышкары ресторан, бар, тренажер залы, ашкана жана кеме экипажы үчүн жайлар болору пландалууда. Туристтерден сырткары мейманканага окумуштуулар, изилдөөчүлөр жайгаша алат. Айрым жайларга ижарага берилип, же ишкерлерге сатылары да айтылды. Капсуланын узуну 20, ал эми туурасы 12 метр болмокчу. Live rooms. Now with live rooms, you could go live on Instagram and invite other people to join you. Мындан кийин Instagram тиркемесинин Live Rooms жаңы кызматы аркылуу түз эфирге 3төн киши чыгып сүйлөшө алат. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Instagram колдонмосунда буга чейин түз эфирде бир эле кишини кошуп, 2 киши барлаша алчу. Сервис эми түз эфирге чыккандардын, анын ичинде белгилүү адамдар менен ток-шоу алып баргандардын саны көбөйөрүнө ишеним артып жатканын билдирген. Ошондой эле жаңы кызмат бизнес үчүн ачылып, каражат табууга жол ачары айтылган. Бул функция жакынкы күндөрү дүйнө боюнча жеткиликтүү болуп калары белгиленди. Мамлекет башчы Садыр Жапаров Казакстандагы жалгыз манасчы Баянгали Алимжанов менен Нур-Султанда жолугуп, ага достук орденин тапшырды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан билдиришти. Жапаров Алимжанов кыргыз элдик көркөм өнөрүнүн берметин өнүктүрүүгө жана жайылтууга зор салымын кошконун белгилеп, манас эпосун казак тилине которгону үчүн ыраазычылык билдирген. Баянгали Алимжанов 1954 жылы 16 октябрда Казак ССРнин Көкшетау облусунун Степняк-Энбекшилдер районунда катардагы жумушчунун үй бүлөсүндө туулган. Орто мектепти аяктагандан кийин Алматы шаарындагы Киров атындагы Казак мамлекеттик университетинин филология факультетинин казак тили жана адабияты бөлүмүндө окуган. Баянгали Алимжанов ушул кезге чейин Казакстандагы жалгыз манасчы. Ал 1984-2004 жылдар аралыгында жүздөгөн улуттук, эл аралык жана жергиликтүү санактарга катышкан, ар кандай конкурстардын бир нече жолку жеңүүчүсү. Бүгүн 3 март Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун күнү. Бул күнгө байланыштуу Ош каласынын Борбордук аянтында да атайын иш-чара уюштурулуп, аскер кызматкерлеринин жардамында улуттук туу көтөрүлгөн. Ага шаардагы көрүнүктүү инсандар катышты. Ал эми шаар тургундарынын көпчүлүгү бул дата боюнча кабары жок. Ар бир улуттун улут экенин даңазалоо үчүн мамлекеттик символикалары чоң ролду жаратат. Бүгүн Кыргыз мамлекетинин символикаларын катарын толуктаган желектин 29 жылдыгы. 3 март Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун күнү. Бул күн 1992 жылы Жогорку Кеңеш тарабынан бекитилген. Анын ортосуна алтын түстөгү бирдей өлчөмдө 40 нур болуп чачыраган күнгө окшош тегерек жайгаштырылган. Күндөй төгөрөктүн ичинде кыргыз боз үйүнүн түндүгү кызыл түстө берилген. Бул датага байланыштуу жерлерде жыл сайын салтанаттар уюшулат. Алардын бири бүгүн Ош калаасынын Борбордук аянтында орун алды. Ага калаа башчысы Таалайбек Сарыбашев жана шаардын көрүнүктүү инсандары катышкан. Мамлекеттик туусунун кабыл алынгандыгынын 29 жылдыгы менен куттуктаймын. Советтер Союзу таркап ар бир улут өзүнө таандык болгон мамлекеттик символикаларын кабыл алышкан. Кыргыз Республикасынын символдарынын бири болгон мамлекеттик тууну кабыл алуу ошол учурда бир топ талаш тартышты жаратып, анын түсү да өзгөчө мааниге ээ болгон. Миңдеген сунуштар түшкөнүн бүгүнкүдөй эсимде деп легендарлуу парламенттин депутаты Балтагул Нурмбетов айтат. Туунун түсү бирөө көк болсун деп, бирөө жашыл болсун деп, бирөө ак болсун деп чыкканда мен эсимде бар, маркум биздин ошо депутат элек Санабар Бакаевдин чыгып алып безилдеп, ой бизде түштүктө туунун көктү жамандыкка кийишет, көк кийди дегенибиз бар. Ошону туу көк болуп калса бизге туура келбейт, элибиздин салтыбыздын ошо немеси боюнча, салт боюнча деп. Айкөкүл Мырзакаримовна, анан биздин көптөгөн депутаттарыбыз чыгышы талкуу болгон эсимде бар да. Бүгүнкү күндө эл арасында тоо, желек, байрак, асаба сыяктуу ар түркүн аталыштар айтылып келет. Бирок бул аталыштардын ар биринин өзүнүн маани маңызы бар. Өкүнүчтүүсү учурда ал аталыштардын айырмасын көпчүлүгү биле бербейт. Аскар Какеев Кыргыз Республикасынын 2200 жылдыгын окутуу жыйнагында мындай деп берген да: асаба бул кездемеси деп берген, а туу болсо бул таякчасы деп берген да. Себеби Манас эпосунда мындай деген жери бар да: желеги туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй деген үзүндүсү бар. Бул ошол маалыматка таянып Аскар Какеев айтып өткөн. Бүгүнкү күндө бул желек мындайча айтканда туунун кичинекей үлгүсү.
Байрақ бул туунун кичинекейи. Асаба бул тактайчасы. Өлкөнүн тарыхый күнүн коомчулуктун көпчүлүк катмары анчейин маани бербейт сыягы. Бул датага байланыштуу Ош шаарынын тургундарына да суроо салып көрдүк. Алардын айрымдарын эске албаганда көпчүлүгү бул суроого жооп бере албастыгына күбө болдук. Билбейт экем, кечиресиздер. Билбейт экем аны. Ооба билебиз. Биздин Кыргызстандын желеге кабыл алынган күн. Жок. Калпак күнү болсо керек. 1992 жылы 3 мартта Кызыл туусу кабыл алынган. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган 3 март 1992 жылы. Кечиресиздер, билбедик. Билмедим, айтамын мен энди. Жок, мен билбейм. Дүйнөнүн кайсы булуң бурчуна барба кыргыз улутунун кыргыз жеринин бар экендиги туу аркылуу таанытылат. Кыргызды дүйнөгө таанытууга чоң салымын кошуп келаткан өлкөнүн спортчулары да дал ушул символиканы колго кармап мекенге сыймык алып келишет. Азия чемпионатында Кыргызстанга алгачкы алтын медалды алып келген спортчу Төрахан Багынбай уулу улуттун туусун бийикке көтөрүү сөз менен айтып бүткүс сыймык экенин айтат. Кыргызстан желегин желбиреткенбиз. Кубанычың мындай ичиңде батпай уже мындай кылган мээнетиңди актадым деп ар бир спортчунун алдыга койгон максаты дейм да, ошол Кыргызстандын туусу бийик желбиреткени. Эскертсек, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу 1992 жылы 3 мартта Жогорку Кеңеш тарабынан бекитилген. Желектин бир түстүү кызылдыгы эркиндикти жана тайманбастыкты түшүндүрөт. Анын авторлору Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров, Жусуп Матаев жана Маматбек Сыдыков. Нурзата Сыдыкова, Адилет Нышанбаев, Нурньюз, Ош шаары. Жалалабад шаарында да эркиндик аянтында мамлекеттик туу күнү белгиленди. Салтанаттуу иш-чарага мэр Эрнисбек Урмоков, өкмөттүн облустагы өкүлү Абсатар Сыргабаев, шаардык кеңештин төрагасы Абдилбек Жоробаев, мекеме ишканалардын жааматтары жана шаар тургундары катышты. Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 704 аскер бөлүгүнүн Шер Атайын багыттагы бөлүгү тарабынан оркестрдин коштоосунда туу аянтка алып келинди. Иш-чарада кала башчысы мамлекеттик туунун маанисине токтолуп, бул күн патриоттулукка үндөй турганын айтып, жаштарды мекенин сүйүүгө чакырды. Эскерте кетсек, быйыл мамлекеттик туунун кабыл алынганына 29 жыл болду. Сизди байыртадан ата бабаларыбыз кадырлап, эч кимге төбөлөтпөй, кан төгүү менен мынакей муундан муунга өтүп, алып келип жүрүшөт. Алып келип келген биз ушу майрамды жакшынакай кылып, кийинки муундарга дагы өткөзүп берүү бар бирибиздин бул ыйык милдетибиз деп эсептеймин. Сиздерди дагы бир жолу бүгүнкү туу майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Урматтуу телекөрүүчү, сиз Нурньюз маалымат программасын көрдүңүз, ал үчүн сизге ыраазычылык. Эгерде эфирде толук көргөнгө жетишпей калсаңыз, бизди интернет баракчаларыбыздан оңой эле таба аласыз. Даректер экранда көрсөтүлгөн. Кыска жарнамадан кийин эфирдеги берүүлөрүбүздү интернет жаңылыктары улантат. Аны менен кесиптешим Миргүл Эшпаева тааныштырат. А мен болсо сиздер менен коштошом. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.